Ассалам алейкум, жамаат! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу кунажынды көрүңүздөр, сатылат, экинчи баласы. Торпогу эркек. Бюджетный вариантта коюлуп атат баасы дагы. Көрүңүздөрчү, жамаат. Эгерде кимде ким жайлоого айдайм, сауып ичем деген адамдар болсо, көрүңүздөр. Мынакей. Баасы да өтө жөндүү коюлуп атат, торпогу эркек. Мынакей, көрүңүздөр. Сагынга жоош, мына музоосу эркек. Өтө зор. Сөөк сабактуу, торпогу дагы. Мынакей. Торпогу эркек. Унажын сагынга өтө жоош. Баасы 165 миң сом, жамаат, көрүңүздөр. Алты тиш унажын, экинчи баласы, саганга жоош. Мынакей. Желиндери өтө жумшак. Мынакей. Мынакей, төртөө тең рабочий. Сай. Мынакей. Төртөө тең рабочий, мынакей. Унажын саганга өтө жоош. Бол, бакылардан саап кой. Сүттүн чыгыштары өтө зор. Мынакей, көрүп турасыздар. Мына беркилер саап койду. Мынакей, төртөө тең рабочий. Болду. Көрүңүздөр, саганга жоош. Эгерде кимде ким бюджетный вариантта уй издеп жүргөндөр болсо, көрүңүздөр, торпогу эркек. Мынакей. Музоосу дагы өтө зор. Бир 15-20 күн нар жак бери жагындагы эркек торпок. Баасы 165 миң сом, жамаат. Аз-маз кеми бар. Кызыккандар болсо, чала бересиздер. Доставкалар бар любой жака, жети областка. Өзүбүз апарып үйүңүздөргө саап, малдын характеристикаларынан бери полный айтып, өзүбүз доставкаларды уюштуруп беребиз. Ичин ачып койгон. Орто кунажын. Экинчи баласы. Мынакей. Тиши дагы өтө зор, мынакей. Болду. Кийинчи болуп өтө зор кунажын аз-маз от менен тоет. Торпогу эркек, буюрса, торпогу өзү актап берет. Баасы 165 миң сом болор эле. Доставкалары менен ушу 65ке алып барып беребиз болсо, көрүңүздөр. Адресибиз Кызыл Кия караванда.